Din ökülдөрү, окумуштуулар, жазуучу, журналисттер менен аскер кызматкерлеринин башын бириктирген гереге кеңеш. Максат маңдай тескей отуруп, коомдогу талуулуу маселелерди талкуулап, бөлүнүп жарылууга жол бербей, тескерисинче ынтымакка чакырып, биримдиктүү болуп баргандай туруштуктарга чогуу бекем туруу. Кантип бөлүнүп жарылып аткан коомузду бириктиребиз, ынтымакка чакырабыз, алып келебиз. Улуу элбиз. Улуу каганатты, улу державан, улу дөөлөттү курган элбиз деп мактанабыз. Ойлорубуздун бардыгын тең бир жерге бириктирели. Бир күч бололу. Учурда дүйнөдө терс чакырыктар болууда. Бир жагынан диний көз караштары же агымдар бөлөк болгон ар кандай болуп жааташкан тараптар арбын. Бул жагынан Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы жарандарды ынтымакка, биримдикке чакыруу кызматын аткарууда. Эл чогулган жыйындарда жума намазда негизги уран ынтымак рашкерчиликте күн кечирүү. Мамлекетте Кыргызстанда жашап аткандардын барды ынтымакта, биримдикте, бирибизди түшүнүү менен мамиледе болсок, биздин талаша турган эч кандай нерсебиз жок. Ушул бардыгыбыз эле биз эми өлгөндөн кийин эртеге биздин аркабыздагы урпактарыбыз ынтымакта, биримдикте, биздин ата-бабаларыбыз бизге жакшы мамлекетти калтырган, ынтымакчылыкты калтырган деген аларда дагы бир сүйүнүч, бизге болгон жакшы ойлор калыш керек да. Жыйында динди жамынып экстремизм, террорчулукка баргандар боюнча да сөз болду. Илимпоздордун айтымында бул маселе жеке укук коргоо органдарын эмес, жалпы коомду ойлондурушу керек. Эң биринчи ретте окумуштуулар, жалпы коом, өкмөт баарын эле укук коргоо органдарга түртүп салбай, анын ичинен ушул дин теологторду, дин кызматкерлерин ошол дин багытында алектенгендердин баарын чакырып туруп ошолор үндөп элге кайрылуу жазаш керек. Коомду түйшөлткөн маселелерди ортого салган кереге кеңештин жыйыны дагы да улантылат. Келерки жыйында кабыл алынган чечимдин долбоору талкууланып, тиешелүү документ кабыл алынмакчы. Нургүл Жумабекова, Азамат Кыдыр Токтоев, Ала Тоо 24.